Ош технологиялык университетинде жаштардын чыгармачыл жана ишкердик жөндөмүн өнүктүрүүгө багытталган Enactus Day иш чарасы болуп өттү. Иш чарага Оштунун жетекчилиги, Enactus Кыргызстан уюму, белгилүү ишкерлер, ошондой эле Enactus БАТМУ, Enactus эл аралык университети, Enactus Кыргыз Өзбек эл аралык университети, Enactus ОшТУ командалары катышты. Иш чаранын расмий бөлүгүн ОшТУнун ректору, профессор Жамболот Турсунбаев ачып берип, куттуктоо сөзүндө Enactus Кыргызстан уюмунун жаштардын талантын жана жөндөмүн өнүктүрүүгө кошкон зор салымын белгилеп өттү. Ошондой эле ОшТУнун Enactus командасы республикадагы алдыңкы командалардын бири экенин, көптөгөн сынактар менен стартаптарда жеңүүчү болуп жатканын баса белгилеп, жаштарга ийгилик каалады. Кадрларды, мыкты адистерди даярдоочу мыкты окуу жай катары дүйнө жүзү тааныйт деп сиздерди ишендирип кете алам. Урматтуу коноктор, чындыгында Enactus Кыргызстан бирикмеси Ош технологиялык университети эле эмес, жалпы эле Кыргызстандагы окуу жайлардын, Кыргызстандагы жаштардын талантын, ошолордун жөндөмүн өркүндөтүүдө, ошолорду өз ичиндеги бар потенциалын алып чыгууда аябай чоң жардам берүүдө. Enactus Кыргызстан уюмунун башкы директору Алтынай Жумабекова дагы сөз сүйлөп, ОшТУнун командасы мыкты жыйынтыктарга жетишип жатканын белгилеп өттү. Ал иш чараны уюштурууга жана командаларга ар тараптуу колдоо көрсөткөн жетекчиликке жана ишкерлерге ыраазычылык билдирди. Иш чаранын алкагында профессор Жамболот Турсунбаев тарабынан Enactus Кыргызстан уюмунун өкүлдөрүнө, академиялык адвайзерлерге жана ишкерлерге атайын ыраазычылык каттарды тапшырды. Эми мындан ары даже эмени өткөрүп бергенде дагы мыкты жетишкендиктерге жеткиле деп өткөрүп беребиз. Бирок ушул учурда деле сиздердин колдооңуздарга биз муктажбыз. Ошону менен биргеликте мына биздин ишкерлерге биз аябай колдоосуна муктажбыз. Булар менен дайыма бирге иштейбиз, ишкерлер менен биз биргебиз. Себеби дегенде, биздин мамлекетибиздин өнүгүүсү өндүрүш менен байланышкан, а өндүрүштө адистерди бул Ош технологиялык университети даярдайт да. Ошондуктан бизде идеялар, биздин студенттерибизде, биздин окутуучуларыбызда идеялар аябай көп. Мына ошолордун баардыгын жарыкка алып чыгып, силердин жардамыңар менен жетишкенге аракет кылабыз. Ал эми бул менин колумда турган белек, сыйлык, бул эң мыктылардын мыктыларына. Мындан сырткары иш чарада ар түрдүү университеттердин академиялык адвайзерлери, спикерлер жана команда капитандары чыгып, өз тажрыйбалары менен бөлүшүштү. Алар Enactus уюмуна кошулуунун жаштар үчүн зор мүмкүнчүлүктөрдү ача турганын белгилеп, катышуучуларды активдүү болууга чакырышты. Шарапат эжекенин эмгеги аябай мыкты, себеби эжекебиз мындай пробивная да, любой жерге жетет, любой ишти аткарат, акырына чейин жеткирет. Мына ушунубуз бизден кетип калды, бирок ошондой болсо дагы биз менен бирге. Программанын жүрүшүндө кызыктуу оюндар, белектер жана башка интерактивдүү иш чаралар уюштурулуп, иш чара мазмундуу жана жандуу өттү. Кош келипсиздер биздин окуу жайга.